Юсайттын бирге окуйбуз долбоору өрөнүбүздө мектеп окуучуларын окууга болгон кызыкчылыгын арттыруу максатында түрдүү программаларды даярдап келет. Жалпысынан Талас облусу боюнча 77 мектеп аталган долбоорго камтылып, бир нече мугалимдер атайын окуулардан өтүп, бүгүнкү күнү бирге окуйбуз долбоору менен биргеликте окуучуларга билим берүүдө. Бүгүн аталган долбоордун өкүлдөрү Кара Буура район Кызыладыр айылындагы Мейлибек Орозбеков атындагы орто мектебинде, Манас жана Кара Буура райондагы мектептерден тагыраагы 26 мектептин мугалимдерине тренинг семинар өткөрүштү. Өтүлүп жаткан семинар тренингтин максаты башталгыч класстын окуучуларын окуу көндүмдөрүн жакшыртуу боюнча ата-энелер үчүн деген теманын алкагында пикир алышып кенен талкуулашты. Ата-энелер программасынын тренингдин негизги максаты бул ата-энелерди тартуу жана окурман баланы тарбиялоо. Үй бүлөдөгү үй бүлөлүү окууну стимулдаштыруу жана ата-энелер балдарга китеп окуп берүүсүнүн маанилүүлүгүн түшүндүрүү. Анан кантип балдарга китеп окуп бериш керек, окуу техникаларын мугалимдерге үйрөтүү, анан мугалимдер өздөрүнүн даректүү мектептерине барып, өздөрүнүн мектептеги башталгыч класстын мугалимдерин эжекелерине үйрөтүп, окурман баланы тарбиялоо жана биздин Кыргызстандын балдары илимдүү, билимдүү, сабаттуу бала болсун деген мааниде биз ушундай тренинг семинарларды өтүп жатабыз. Өтүлүп жаткан тренинг семинарда мугалимдер активдүү катышып, кызыктар болгон суроолорун беришип, аталган долбоордун кызматкерлери тарабынан жеткиликтүү жооп алышты. Мындан тышкары семинарга катышып жаткан бул мугалимдер бул жерден үйрөнгөн тажрыйбаларын өздөрү эмгектенген мектептерге барышып, башталгыч класстын мугалимдерине, ошол эле учурда окуучуларга жана ата-энелерге түшүндүрүп беришерин далилдешти. Бирге окуу долбоору боюнча ата-энелердин конкурсу өтүп атты. Бала менен ата-эненин ортосундагы байланыш менен биз конкурстарды өткөздүк. Абдан жакшы өттү, ата-энелер үчүн кызыктуу болду. Ата-энелер менен баланын кандай байланышы бар, аларга кандай кылып өзүнө тарта алат, ошол тууралуу биз жаңы тажрыйбаларды, методдорду үйрөнүп жатабыз. Аталган семинарга Юсайттын бирге окуйбуз долбоорунун менеджери Күннура Райымбекова катышып, ал 1-чи класстан 4-чү класска чейинки окуучулардын билим деңгээлин жогорулатуу жана көркөм окуусун жакшыртуу, аны менен катар мугалимдердин да билим берүү сапатын жогорулатуу биздин башкы максатыбыз деп билдирди. Ну, проект начался в 2013 году, и он продолжается до 2017 года. 4-годный проект. И сейчас мы на середине этого проекта. Мы начали сейчас программу родительскую по 77 школам Таласской области. На самом деле покрывается 1351 школа, вовлечена по всей стране. И сейчас я вот приехала в Таласскую область для того, чтобы посмотреть с двумя целями, как идет тренинг, насколько учителя довольны, что принесет наш тренинг для этих учителей. И с другой стороны, я сама родитель, который тоже участвует как родитель в программе «Читаем вместе». Өтүлүп жаткан семинарда башталгыч класстардын окуучуларын окуу көндүмдөрүн жакшыртуу боюнча ата-энелер үчүн деген бул программасы жалпы билим берүү мекемелеринин башталгыч класстарынын класс жетекчилери жана ата-энелер менен кантип иштеш керек экендиги жөнүндө толук маалымат ала алышты. Белгилүү өтсөк, аталган долбоордун мындай семинар тренингдери облусубуздун бардык райондорунда өткөрүлгөн. Айгерим Дүйшөбаева, Адилет Бакиров, Кара Буура району.